Al memlekettin akşasın talan tarajıga salgan üçün 8 yılga sotталган экс-премьер Серик Ахметов өкмөткө 150 миллион теңге кайтаруудан бас тартып отур. Бурунгу шенеунүк менен аташуулу иске катысы бар тагы 4 адамдан комактуу сома өндүрүлсүн деген сот чечими осыдан 1 ай мурун чыккан эди. Экс-премьер Серик Ахметов ишине катышты 5 сотталуучудан материалдык чыгын өтүүдү талап эткен. Караганды калаасынын акими Нурлан Өбөкіровтун арызын сот алкасы жартылай гана канагаттандырыпты. Серик Ахметов менен Бауыржан Абдышев бастаган эки шенеуниктер өкмөт казынасына 148 миллионнан астам акча кайтаруу тийиш болгон. Дегенмен сотталгандардын өзү чечим менен келишпей, апелляциялык шагым түшүрдү. Энди 3-1 арыз Караганды облустук сотунда каралмак.